Жазылган сөзү чын экен, жеңи жок ырдын пири экен. Алтынын ырдын ылгаган, 6 күн тынбай ырдаган, ачуу таттуу турмушка анчалык кейип сырмаган, арамза куйту жандарды акылга салып сындаган, 7 күн ырдын ылгаган, 7 күн тынбай ырдаган, жердеги жашоо турмушка жеринен кейип сынбаган, бармактай кезден тың экен, башынын ичи ыр экен, кулундай кезден тың экен, курсагы толо ыр экен. Айтканда акын жеңи жок, кошо Алланын айыгы кул экен. Эй, баракелде. Жеңи жок теши ырдашты жергемде канча, ой, акындар. Талашса тактап алышар таластык тууган жакындар. Аксыдан чыкты жетилип, айтарга менин акым бар. Калк билген ошол жеңи жок, кадимки аты өтө экен. Айтылган ойдун бийиги айга күнгө тете экен. Азыркы ыры бир китеп, ошо ак куржуна дагы нече экен. Таба турган адам жок, табылды деген кабар жок. Жоготкон экен бир кезде жоболоңду заман шок. Бир китеп ырын кучактап олтуруп калдык, амал жок. Айтылып аксы жергени жай кылган экен, жеңи жок. Ак жибек кийип көңүлүн шай кылган экен, жеңи жок. Ак куржун ырым калды деп ошо кайгырган экен, эй, жеңи жок. Таш кара болуш айынан жоголгон жери Талас дейт. Ооматы келип кайрадан оңолгон жери Аксекен. Жеңи жок атка бак конуп оролгон жери Аксекен. Таарыганда дүнүйөң кең болгон жери Аксекен. Ал оорудан айыгып эм болгон жери Аксекен. Асырабага туугандай бел болгон жери Аксекен. Арип таанып өнөргө дем болгон жери Аксекен. Телегейи өтөнүн анда тең болгон жери Аксекен. Эй, баракелде. Айтышкан жерден дүң болуп чыгалганы дейт, эй, жеңи жок. Айткан сөзү токтолбой уланган дейт, жеңи жок. Аксы менен Таласка жол болгон дейт, жеңи жок. Акындарга сунулган кол болгон дейт, жеңи жок. Айтар ою журутуна мол болгон дейт, жеңи жок. Арстанбектей акынга каалап барган жеңи жок. Асыл кымбат өнөрүн баалап барган жеңи жок. Ар бир сөзүн залкардын жаталып келген жеңи жок. Акылман улук адамдан деги баталыба келген, эй, жеңи жок. Айтышкан далай ырчыга ар бир сөзү, эй, оң келген. Атактуу эсен аманда алдына түшүп жол берген. Кармашкан эчен ырчыга кадими сөзү оң келген. Казактын майкөт акыны каршы чыкпай жол берген. Кабарын угуп алыстан ошо канчалара келип, эй, кол берген. Эй, баракелде. Токтогул менен дос болгон торушкан ырчы, ой, жок болгон. Токтогул өтө келгенде топурап көп эл топтолгон. Аргымакка жем берген, ар акынга дем берген, тоо арчакка жем берген, тоо акынга дем берген. Деп ырдаган Токтогул өмүрдөн өтө өткөндө өзөгүн өрттөп кайгырып ошо көп ырдаган, эй, Токтогул. Түбүбүз бир деп Таластан Эшмамбет келип, эй, жанашкан. Эргигенде дирилдеп ээкте сакал жарашкан. Таруудай ыры куюлса таң калып журту карашкан. Бала коргол издеген, барктаганым сиз деген. Баталы өтө акындан баш териздин түздөгөн. Барктуу акын тарыхта барган издеп калыкта. Сайраган топко токтолбой салгандай изди калыпка. Жетесиң иним көпкө деп анда жеңи жога берген, эй, аныкпа. Эй, баракелде. Жеңи жок ырдын пир экен, жеңи жок кылган, эй, тил экен. Жергемде ырчы көп жүрөт, жеңи жок болгон ким экен? Жанынан алыс жылбаган, жалпы элге жайып ырдаган. Кызыкпаптыр башкага, кыз көрсө да кыйладан. Көк сулуу кандай болду экен, көз өткөнчө сыйлаган. Көк бөрү тарткан жеңгендей, көп акын өттү тең келбей. Көркү сонун дүйнөгө ошо көк сулуу үчүн, эй, келгендей. Айткандай эми калыстап ал заман кетти, эй, алыстап. Жараткан бала бербептир, жашоонун өзү табышмак. Эгемден буйрук болбосо, эмне кыла алышмак? Балам жок деп зарлаптыр, балага ырын арнаптыр. Акындын алпы болсо да, артында туяк калбаптыр. Урматым ата деп кошкон уулдун үнүн кайран жан угуп кете албаптыр. Антсе да өлбөйт, жеңи жок, атагы калды артында. Өчүрбөй сактайт түбөлүк ошо өзгөчө да кыргыз, эй, салтында. Өчүрбөй сактайт түбөлүк ошо өзгөчө да кыргыз, ой, салтында. Эй, баракелде, баракелде! Жолдош ата, жаның сак боло.